Намазды эң оңой үйрөнүү жолу ушул плакаттар. Иншаллах, орозо айтка карай iPhone 11 жана бир алтын шакек ойнотмокчу. WhatsApp группаларда эле скидочный товарларыбыз ошол жактан сатылып кетип атат. Огромное деп, мени эч нерсе жакшы кылбай атат дегендер келип, ушуну алып, мощный болуп кетип атат. Прям смешной цена коюлуп калды азыр. Самый вкусный цена менен алып алсаңыздар болот. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер! Амансыздар, туугандар! Сиздер менен кайрадан эле Москвор. Өзүңүздөр көргөндөй, дагы эле Пролетарский метросунда турабыз. Тогузунчу выходдон чыктык. Мына, Пролетарский метросунун оозунда биздин Маржан дүкөн жайгашкан. Ушул курьер кирген дарбазадан киребиз. Чоң чоң акциялар болуп атыптыр, туугандар. Бекер розыгрыштар бар, бекер кийимдер бар, бекер буюмдар бар, арасында арзан акциялар бар. Сиздерге азыр бир катар толук көрсөтүп кетебиз. Андан сырткары жаңы ассортимент келди. Магазин азыр толо кийим. Айрыкча кыз келиндердин группаларына бөлүшүп коюңуздар. Кыздарга, келиндерге, аялдарга, апаларга жакшынакай сонун кийимдер бар, туугандар. Анда кеңири көрсөтүп кетели, баалары менен дагы тааныштырабыз. Жүрүңүздөр, туугандар. Мына, кичинекей эшиктен киргенде Маркет 24 деген магазинге киребиз. Ушул магазиндин төр жагында жайгашкан. Жүрүңүздөр. Мына, кире беришинде жакшынакай биздин жаш балдарга баягы конвертиктерди илип коюптур. Бул жактарда жайнамаздары бар экен. Мынакей, бисмилла деп кире беребиз. Я бисмилла. Мынакей, туугандар, ассалому алейкум! Биздин Маржан дүкөнүнүн жетекчиси, өзүбүздүн баягы Айжамал кызыбыз азыр сиздерге толук тааныштырып кетет. Кош келипсиздер! Кош убакытсың! Бизде Рамазанга карата сонун мындай акция катары иш, мындай конкурс катары кылып жарыяладык. Шарттары эң жөнөкөй: биздин магазинге келесиз, 5000ден жогору соода кыласыз дагы, бул кутучага аты, фамилия, номериңизди жазып калтырып кетесиз. Рамазандын этегинде, иншаллах, орозо айтка карай iPhone 11 жана бир алтын шакек ойнотмокчубуз. Алтыным үйдө калып кетиптир, алып келем деп. Ал эми iPhone 11ди биз буюрса магазинден жаңы алып беребиз. Бул жердеги атлас жоолуктарыбыз, бренд жоолуктарыбыз 90га 90 стандарт размердеги болгону 300 рубльдан болуп атат. Бул жерде 146га 146 жоолуктарыбыз 450дөн болуп атат. Негизи эле арзандатуулар өлө чоң болуп аткан учур ушул тапта. Бул жазгы шымдарыбыз аз эле расцветкада, ой, аз эле размерде калды. Цена всего лишь 600 рублей. Кыздар, мекендештер, келиңиздер! Мен сиздерге, кстати, эң бир керектүү маалымат менен дагы бөлүшүп кетейин. Мен мындай сүйүп саткан, тажабай саткан, ушул өтсө өтпөсө элдерге баары бир реклама кыла бере турган эң керектүү бул биздин обучающий плакат түрүндөгү жайнамазыбыз 600 рубль. Бунун эмнеси жакшы десеңиздер, бул жерде кунут дубасы, анан кийин аятал курси, баардыгы бар да. Аятал курси и кунут дубасы. То есть сиз бул менен намазыңызды баштап бүтүрүп кете бересиз. Биринчи, экинчи рекет, анан кайра кайталап эле. Намазды эң оңой үйрөнүү жолу ушул плакаттан болот. Анан дагы намаз китептер дагы бар. Себеби деген телефондорго алаксый берет эмеспизби, ал эми китепти баракташка туура келет. Баарынын эле памяти атылып кеткен, сонун эмес. Ошон үчүн эң оңой вариант ушул болуп табылды менин табылган боюнчачы. Хиджаманын банкаларын алып келип койдук. Моундай ароматтардын ар түрдүүлөрүн алып келип койдук. Ибрахим алейхисаламдын мечитинин жыты, Аль Аксанын жыты, иши кылып толтура мечиттердин, Каабанын жыттары бар. Ароматтар сиздин үйүңүздө мощный жыттанып туруусун каалаган деңгээлде биз сиздерге ушуларды алып келип койдук. Анан дагы биздин сөөктөрү, муундары, буту, колу, иши кылып бар жогу ооруйт го, ошолорго мази жана обезболивающий таблеткалары. Буну жакшы эметет экен, аябай сонун жардам берет экен, и тем более у тебя оригинал деп даже менден орустар алып кетип аткан учурлар дагы болуп атат. Ошол эле муун сөөктөргө, чыкайларга, тамандарга сүртө турган ушундай страустун мази дагы наличие бар. Анан дагы аялдардын, эркектердин жанагы ооруларына, ушундай геморройго дагы жакшы булар. Свечаларыбыз дагы бар. Аял кишилер үчүн мондай тампондорубуз бар. Буларды жекече WhatsAppтан жазсаңыздар, ошол жактан гана маалымат берем, азыр бул жерден кенен айтпайын. И анан экзема, жанагы аллергия, денеге средстводон колдорго аллергия чыкканда, денеге мындай чакалай сыяктуу болуп жаралар чыгып кеткенде, эмне сүйкөсөңүз дагы айыкпай кыйнай берет го. Ошону как раз таки ушул мазь жакшы кылат экен. Менде сонун живой отзывдар бар: «Эже, спасибо вам огромное», — деп, «Мени эч нерсе жакшы кылбай атат» дегендер келип, ушуну алып, мощный болуп кетип атат. Ал эми жаз келе атат, кыздарга дагы, балдарга дагы бул колтуктун тердөөсүнөн дагы, жытынан дагы сонун арылтат экен. Кийимдериңиз, футболкаларыңыз кургак жүрөт, эч кандай сизге ыңгайсыздык жаратпайт. Бул средстволор кийимдериңизге издерин дагы калтырбайт. Анан дагы бизде азыр аялдардын арасында прям хит болуп аткан ушул кушондорубуз бар. Кааласаңыз, прям ачып деле көрсөтүп таштайын. Бул запаскасы менен, бунун коробкасы эле өзү эле бир тайлык турат экен. Элестетиңиз, это такая красота, это вот прям роскошь экен. Я влюбилась, я влюбилась, девочки. Алыңыздар, сулуу болуңуздар, байыңыздарды, бегиңиздерди сүйүнтүңүздөр. Туугандар, андыктан видеого киргенде эле биринчи эле өзүбүздүн кыргыз ишкерлерди колдоп, бирден лайк басып, жок дегенде жакшы комментарий жазып, видеону группалар арасында, айрыкча кыз келиндердин группасы арасында таркатып коюңуздар. Бул видеодо көптөгөн бекер, көптөгөн арзан кийимдер жана буюмдар видеодо чыгат. Бизде электронный курандарыбыз бар, билесиздер э. Буларды түгөнгөн сайын улам улам алып келип турам. Ручкасын иштетип колдоно бересиздер, куран окусаңыздар дагы болот. Бунун барактары дагы катуу катуу сонун, бир беш алты тилде: өзбек, тажик, кыргыз, орус, француз, англис, арабча, ушундай. Анан мындай «Мен чалымы куттуктагым келди эле, мен байбичемди куттуктагым келди эле» дегендерге, жанагы орозо келатат го, айтыңыз менен, рамазаныңыз менен деген асалдарга бизде ушундай сонун куран бар. Размери стандартный, мындай өтө чоң эмес, өтө кичинекей эмес, сумкага салып көтөрүп кеткени сонун. Тут золотистый, в общем, классная, вот прям сүйүү, булчу сүйүү. Ал эми бул эмеси кымбат дарактан жасалган, кутучасы өзү эле сонун. Ушул белекти берсеңиздер болот, дагы бир түрү бар негизи. Анан жанагы мен буларды нейтральный подарок деп коем, капа болбоңуздар, бул чындыгында ошондой. Мисалы, жанагы «не жалко» дейсиздер го, ошолорго берсеңиздер болот. Капа болбоңуздар, капа болуш жок бул жерде. Теспеси жана сүдүрөп жүрүп, нары бери көтөрүп жүргөнгө жайнамаздары. Булар 800 рубль турат. Бизде дагы, кстати, бизде могул кышкы двойкаларга же шапкаларга булардын өзүн алсаңыздар, бул бамбуковый, пешенеңиздерди, чекелериңиздерди кычыштырбайт, сонун жыпжылуу. Өзүн алсаңыздар, 150 рубль. Ал эми комплектовать этип, балаклавасы менен алсаңыздар, 250 рубль же болбосо балаклаванын өзүн деле 150 сомго, рубльга алсаңыздар болот. Кышкы кийимдерге чоң распродажа болуп баштады. Ал эми бул жерден жоолуктардан төрт расцветкасын, шарфтардан тандасаңыздар, төртөө 2300 рубль кылып берем. А так ар бири төртөө болсо, если 3000ге чыга турган болот да. Ал эми ар кыл расцветкасынан тандап алсаңыздар, сиздерге выгодный чыгат. Кыздар, шифон шарфтарыбыз келди. Бул жерде акцияга арналган дагы. И жана «Палянча келиптир, түкүнчө келиптир, эми барып коелу, жоолук берчи» дегендерге ушундай жоолук алып барсаңыздар, буну шарф катары дагы салынып алышат. Оронгондо эле, оронбогондо эле эжелерге, кыздарга сонун болот буларчы, нежели баягы сүдүрөп буяка бияка калып кеткен жоолуктан көрө булар жакшы. Анан ошондой эле бизде ушундай чоң шарфтарыбыз бар. Буларга дагы чоң арзандатуулар кетип атат, 700дөн болуп атат, бир жарым саттык эле, 50дөн да жогору скидка болуп атыптыр. Анан монтип жоолуктарыбыз келди дагы, балдарга, чоңдорго носочкилерибиз бар. Бизде даже моундай готовый жоолуктарыбыз бар, үйгө кийип алганы, жумушка кийип алганы. Повар эжелер кийип алса, закрытый кухняда болсо, сонун болот. Бул жакта дагы кышкы двойка жоолуктарыбыз 250дөн болуп атат. Бул жерде дагы расцветкалары бар. Анан дагы, кстати, акциянын бир. Вариантын айта кетейин. 5000ге соода кылсаңыз, кутучага сиз эме салып кетип атпайсызбы, жанагы айфон менен алтынга жолдомого атыңызды жазып калтырып кетип атасыз. Эгер 7000ге соода кылсаңыз, сиз кутучага атыңызды да таштап кетесиз. Ал эми бул жерде биз белек кылып кофталарды коюп койдук, дагы складда бар, алып чыгам буюрса. Ким 7000ден жогору соода кылса, размерин тандап, ак же фуксия цветинен алып кете бере турган кылабыз. То есть это всем. Также у нас есть прям теплые коврики. Бунун размери 80ге 120бы, ушундай чоң. Арты скользкий эмес, кафелдин үстүнө коюп койсоңуз, мисалы, жылып кетпейт, ыңгайсыздык жаратпайт, анан астыңыздан зак өткөзбөйт. Бунун расцветкалары дагы бар. Азыркы ушул тапта орозого карай биз 850дөн коюп койдук. Булардын баасы 850гө, аябай эле мындай сочный баа десек болот. Жайнамаздарыбыздын түрлөрү, размерлери, цветтери көп. Для тех, кто желает вот однотонный, отвлекаться этпейин, оюм бөлүнбөсүн дегендерге однотонный килем сыяктуу ковриктерибиз дагы бар. Анан мен бул ковриктерди инстаграмный деп коем, себеби чындап вот такой миниатюрный и очень красивый, эстетичный. Бул кыздарга жакшы болчудай вот же подросток балдарга, себеби деген бою узундарга кыска болуп калчудай сезилди магачы. Ошон үчүн в основном я их предлагаю девочкам. Белектердин эң сонуну бул жайнамаздар болот. Анан дагы бизде, кстати, көйнөктөргө, кышкы көйнөктөргө чоң арзандатуу. Бул качествосу жакшы, стандарт длинасы миди көйнөктөрүбүз 1300дөн болуп атат. Бою быйтыгый кыздарга кыскартпай кийгени ыңгайлуу. Москвада суук катуу болот, билесиздер. Мартка, апрелге чейин кие берсеңиздер болот. Үч сезон киесиздер да: жаз, күз, кыш. Анан дагы бизде ушул көйнөктөрүбүзгө, мондай модный көйнөктөрүбүзгө дагы скидка болуп атат. 3,5дан сатылган, булардын баасы азыркы учурда 2,5. Ткань трехнитка, түлөбөйт, эч нерсе болбойт. Мондай замогу рабочий болгонуна байланыштуу эмизген апаларга дагы сонун вариант болот. Расцветкалары также имеется. Анан бизге кечээ пиджактар келип түштү. Пиджактарыбыз өлө сонун экен, качестволору, размерлери. Могул качестволор чынында жакшы. Качествосуна карап баасы коюлат: где то будет 1100 рублей, где то будет 1300, где то 1500. Азыр ушул тапта пиджактардын оптом баасы дагы мындай эмес. Бул дегени бизде азыр ушул учурда складдын тазалоосу кетип жатат. Расцветкалары укмуш көп, размерлери 42ден баштап 56га чейин бар. Обычный базовый көйнөктүн үстүнөн кийип алсаңыз, сиз той ашка даяр болуп каласыз да. Ушундай сонундар булар. Расцветкасы канча экен? Анан аппагы дагы бар, чыгарбаптырмын, жетишпептирминчи. Мен сиздерге ушул маалыматтар менен бөлүшүп калайын деп Москвага конокко келип калдык. Азыр дагы анан улантабыз. Анан дагы биздин хит продаж болгон ушул двойка кофта, юбкаларыбыз распродажага түштү 2300 рубльден. Расцветкалары бул жерде көп: белый, черный, коричневый, графит и вот орешка цветте. Анан дагы бизде ушундай дагы двоечкабыз бар. Булар унисекс, эркектерге дагы, аялдарга дагы түшө берет. Жакшы ткань, сырты хб, ичи моундай велюр. Корейский деп коюшат, но они фабричный Китай, пекинский. Качество отменный, прям мощный. Булар дагы 2500дөн болуп атат. Анан дагы үйгө кийгени халат сурабастан, асалдарым, мындай жакшынакай пижамаларды кийип алсаңыздар, өзүңүзгө дагы, тегерек четиңиздеги адамдарга дагы кооз, сулуу, мындай башкача бир керемет настроение тартуулайсыздар да. Ошон үчүн үйгө кийгени ушундай пижамалардан алып алсаңыздар болот. Бул жерде шортасы менен дагы бар, короткий шортасы менен. Ал эми для покрытых шымы менен жеңи узундарын алып кетсеңиздер болот. Булардын тканьдары шелк, не просто баягындай дешевый шелк да, хороший шелк. А, кстати, ал эми могул пижамабыз для покрытых тоже очень хорошо подойдет, потому что со штанами и с длинными рукавами. Бунун стоимости 1050 рубльдан, 1050. Кийин кезекте бизде жакшынакай болгон узун жана кыска жилеттерибиз, расцветкалары бар. Булардын баасы 2000ден, потому что у них качество отменный и полный размерный ряд бар, то есть 44төн баштап 54кө чейин кийсеңиздер болот. Моундай спортивный костюмдар менен кийип алсаңыздар, жыргайсыздар. Кийинки кезекте биздин моундай азыркы тренд болуп аткан тескери тигилиштеги двойкаларыбыз бар. Бунусу туника сыяктуу болуп кетет, шымданып кийсеңиз ыңгайлуу. Ал эми буну короткий толстовкалар менен кийип алсаңыз, модель ошого жараша ыңгайлуу болот. Бунун дагы расцветкалары бар. Дагы эмне көрсөтөйүн? Могул көйнөктөрүбүз дагы 1300дөн болуп атат. Ткань кашемир, замок рабочий, бала эмизгендерге дагы ыңгайлуу. Ал эми баасы 1300. Анан бизде помпошка эже сиңдилерибиз, прям помпошкалар, эки расцветкасы. Булар 58, 60ка чейин түшөт. Ткань двухнитка, турецкий двухнитка, жакшынакай. Бул эки тарабынан тең кие бересиз, биягынан дагы, биягынан дагы кие бересиз. Ал эми если вдруг эмизген апа болгон болсоңуз, бул жагынан кийип алсаңыз, пуговицалары ачылат. Ал эми жарганат модель, прям өлө модный. Эки расцветкасы бар мунунчу. Оппа. Кийин бизде пиджактарыбызды, мисал келтирип кетейин, ушундай майка көйнөктөр менен, сарафан көйнөктөр менен пиджактарды мынтип кийип алсаңыз, өзүнчө сонун комплект болуп калат. Биздин распродажабыз: өлбөс житпес тедди курткаларыбыз 2600. Бул, можно сказать, оптовый ценасынан дагы арзаныраак кетип атат деген сөз. Эми сезон өтүп баратканына байланыштуу буларды сатып түгөтүп, место ээлетпейин дедим. Могул дагы сонун куртка, 52-размер. Бул курткабыз болсо тоже 2600 турат. Уп узун, стиралкада эле жууй бересиз, эч нерсе болбойт, жыргап кийесиз, камында 2 жыл кийесиз да. Бул пальтолорубуз болсо түлөбөйт, эчтеке болбойт, гарантиясы менен модный пальтолорубуз. Анан кезектегилерибиз болсо буквально вчера түштү, дагы жолдо келатат. Сиздерге арзандатуу менен ушундай эмелерди 1600, 1700, 1200, даже керек болсо 1000 сомдук дагы жилеттерибиз бар. Булар жука, бирок жылуу, стиралкада жуусаңыз, сүрүлүп кетпейт. Расцветкалары көп, где то 100 штуктан ашык келди. Мен азыр илгенге дагы даже место жок, ар жерде жатат буларымчы. Ар кимисинин баалары ар кандай. Келесиз, карайсыз, кийип көрөсүз, ошого карап алып кетесиз. Дагы 1000 сомдуктардан, ой, бул жерде дагы бар, бунун расцветкалары дагы бар. Булардын жукалыгы ыңгайлуу, мисалы, пальтоңуздун ичинен кийип алсаңыз дагы, үшүбөй жүрөсүздөр. Моундай жука курткаларыбыз дагы келди. Булардын баасы 2300дөн, 2500дөн. Также моундай модный курткаларыбыз келди. Булардын дагы баасын 2300 же 2500 ушундай коебуз, даже баа коюп жетише элекпиз бизчи. Жилеттердин жана курткалардын түрлөрү: размери 42 жана 44, ткань түлөбөй турган трехниткадан, моундай бейка коюлуп тигилген. Бул мощный качестводагы кийимдер тигилет ушундай. Ал эми расцветкаларын карасаңыздар, бул жерде көп, бир беш алты расцветкасы бар. Кара, темно синий, зеленый, синий, иши кылып толтура. Булардын баасы болсо 1650 деп койдум. Прям смешной цена коюлуп калды. Булар дагы чистка склада туш келди. Анан тренчтерибиз дагы келди именно складтан. Булардын дагы баалары болгону 3000. Азыр оптомдон дагы 3000ге тренч таба албайбыз, баалары өсүп кеткен настолько. Вот, ал эми выбор достаточно көп. Асалдар, менде дагы скидка болуп аткан кышкы шымдарым бар эмес беле, спорт шымдар. Анан моундай дагы шымыбыз бар, трикотажный. Булар жылуу шымдар. Буларга скидканы 1300дөн дагы коелу. Биз Инстаграмда 1500дөн сатып аткам кечээ элечи. Булардан дагы аз калды размерлери, бирок бар. Келип жактырганыңызды алып кетсеңиз болот. Бул жерде трикотаж юбкабыз дагы 1300. Ал эми трикотаж шымыбыздан дагы бир эки үчөө калыптыр. Булар 54-й размерге чейин түшүп кете берет, беймарал алып кийсеңиздер болот. Анан дагы скидкага түшкөн юбкаларыбыздан, кстати, дагы бар эле, эстен чыгыптыр. Товар көп болгон үчүн эмнем бар, эмнем жок экенин дагы унутуп калат экенмин. Бул жерде эки юбка, стоимость по 1000 рублей, тут идет скидка. Также классика вариантындагы шымдарыбыздан бери бар. Атлас юбкалардын кара, ак, баардыгы жок расцветкаларын алып келип дагы койдук. Керек болсо, фатин юбкаларыбыздан бери бар. Жолдо дагы товарларыбыз келе атат, эртең бүрсү күнү келип калат. Турецкий көйнөктөрдү да заказ кылып койгом. Апам айтып калат, өлбөгөн жанга жаз келет депчи. Жаздын камын уже көрүп баштасаңыздар болот, себеби жаз келгенде алардын ценасы өсүп кетет дагы. Азыр самый вкусный цена менен алып алсаңыздар болот. Тут укороченный джинсыларыбыз 2300 рубльдан. Булар стильный, мага өлө жагат. Анан мындай көйнөктөр менен кийсеңизчи, тыкан сонун болуп каласыздар. Качестволору мощный. 500 рубльдан жакшы жакшы кофталарыбыз бар. Могул жерлери тим эле нарядный болуп калат экен, кыздар жарашыгы аябай жакшы. Мен ороном да болбосочу, кийип көрсөтүп таштайт болчумун. 300 рубльдан жакшынакай футболкаларыбыз бар, скидка. Булар дагы 300, бул рубашка 500. Жүгүрдүк калпактарыбыз, мындай келин келди, яр яр жоолуктарыбыз. Паланча келин алып атыптыр, тойго кетип аттым эле десеңиз, бизден келип калпак жана ушундай жоолуктарды алып кетсеңиздер дагы сонун болот. Ушундай ручная работа, сонун сонун кристальный таштардан браслетиктер бар, сиңдим жасап салат Кыргызстандан. А бул жерде болсо Ханзада, Айзада, Айжамал, иши кылып атыңыз кандай болгон болсо, заранее сүйлөшүп, ошонун эмесинде, негизинде биз сиздерге именной браслеттерди дагы жасап бергенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Анан кийин слишком арык элем, ушу вес кошушум керек эле деген спортсмен балдар дагы алышат. Балдар эле семире берсинчи, балдар алып кетип ичсеңиздер болот. Бул дарыларды вес от души кошот экен. Спорттун эмелери келип алып кеткен учурлар аябай көп кездешет. Анан кийин сәл пәл семирип кетип, жа ыңгайсыздык жаратып атат деген кыздарга бул жерде биздин мощный средствобуз бар. Бул 40 капсула 2000 рубль. Бунун мощности вот от души, баягы иче берип, иче берип эч нерсе таасир этпей калат го, ошолорго жакшы таасир этет. Ал эми Фатзорб жаңы ичип аткандарга, өмүрү эч нерсе иче электерге 1+1, то есть за 2000 36 капсуладан 72 капсула 2000ге сизге түшүп калат. Так что 1+1 кылып, азыр скидка жүрүп аткан, бул только Ютубтагылар үчүн, алып кетсеңиздер болот бизденчи. Кремдерибиз, хналарыбыз, шампунь, краскаларыбыз. Ал эми менин эң сүйүктүү частима сиздерди кош келипсиздер демекмин. Бир аят, бир хадис, бир окуя. Бул керемет китеп, мисалдары менен. Муну түшүнбөгөн адам дагы түшүнүп окуй алат. Халит Эргулдун китептери. Үч китеби бар азырынча. Дагы китептерди заказ кылып койдум, буюрса, 2-3 күндө келип калат. «Кайгырба» китеби, тандалган хадистерди биздин мырзаларыбыз аябай сүйүп, кууп жүрүп алып окушат. «Усул хадис» китебин алсаңыздар болот. «40 хадистин түшүндүрмөсү», «Бакыттын өрөөнү», ушуну алсаңыздар болот. Анан дагы биздечи, кстати, аялдар ушундай суроолорду көп беришет: аял кишиге кандай китеп сунуштайт элеңиз деп. Негизинен могул хадистер, вот бүт китеп аял кишиге болот да. Аял кишиге запрещенный китептин өзү жок, мындайча айтканда. А бирок эркектер могул китепти окубайт да, мисалычы. А бизде деген китептердин бүт түрүн аялдар окуй берсе болот. Бирок ошого карабай, мен аялга, лично аялга тиешелүү китептер дей турган болсоңуздар, ушул китептерди алып окусаңыздар болот. Караңыздарчы, кандай сонун китеп: «Адеби көркөм аял бол». Бунун мына сырткы темасы эле биздин кандай болушубуздан эме берген китептер да бул. Анан, асылдарым, асалдарым, жандарым, мен садык болуп кетейин, эже сиңдилерим, Максат ажыга суроо бергенден көрө ушул «Айыз жана нифас» китебин алып окуп коюңуздарчы, таксырларды неудобный кылбай. Ушул китеп аябай жакшы. Анан Чубак ажынын «Тахавия» китебинин кыргызчасы чыкпай калды эле, кыргызчасын таппай атам. Бирок орусча окуйт элем, мен орусчаны жакшы түшүнөм дегендерге «Тахавия» китеби, «Акыйда Тахавия» китебин алып келдирип койдум, бул орусча вариантында. Анан ажекебиздин дагы бир сонун китеби, «Вопросы о семейной жизни», Чубак ажынын китеби орусчага которулуптур. Бир бетин окуп чыккыча эле көзүмө жаш тегеренип, ушундай сонун сезимдерге бөлөндүм. Ар бир кыргызга, ар бир үйдө болуучу китеп. Бул китепти бир эле жолу окуп койбой, улам улам жаңылап окуп турсаңыздар, аял эркекке мощный мотивационный китеп экен. Не то что мотивационный да, вот биздин жашоодон алынган. Чубак ажыны билесиздер да, кандай айтат болчу. Ажекенин китеби, «Ишкерлер устазын» мен бир дем менен окуп чыктым. Билбейм, мен качан акыркы жолу китеп окугам, Поллианна болду эле. Бирок ушул китепти бир эле күндө окуп бүтүрүп койгонго мүмкүнчүлүк болду. Саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны дагы ар бир үйдө болуш керек. Бул дагы бир окулуп таштала турган китеп эмес, улам улам кайталап турчу китептерибизден. Анан дагы бизде Курандын ушундай эки расцветкасы бар сырты. Ал эми ичинин өзгөчөлүктөрүн көрсөтөйүн. Бул жерде тамгалары моундай тажвид түрүндө, тажвиддүү китеп. Бул жаңы үйрөнүп келаткандарга аябай ыңгайлуу. Ак, жашыл, сары, кара болуп, сиз окуганга мүмкүнчүлүк оңой болот. Ал эми кыргызча тафсири менен, Кураныбыздын кыргызча тафсири менен дагы бар. Окуп, ой жүгүртүп, ушундай окусаңыздар жакшы. Ал эми «Келкел», Касымбеков жазган, Төлөгөн Касымбеков. «Келкелдин» биринчи жана экинчи тому 1600. Буну дагы биз окушубуз керек. «Ислам негиздери», бул дагы мен диним менен жашагым келет деген инсандар үчүн эң биринчи этаптагы китептерден. Бул бизге ушул «Ислам таалимдери» жана «Ислам негиздери». Бул ислам негиздеринин ичинде орозо, зекет, ажылык, умра, курмандык, ыйман, акыйда, тазалык, даарат, то есть от и до, точка адан точка б, короче, точка, вот мягкий знак яга чейин жеткирип кое турган китептер ушулар. Бул жерде «Счастливая семья», русскоязычныйларга алып окусаңыздар болот. Жакшы жакшы сөздөр жазылган бул жерде. Анан биз уят көрөбүз, бирок ушул нерсени аял деле, эркек деле окуп коюш керек окшойт да. Без лишних комментариев эле айтып коеюн, бар экенинчи. Анан дагы бизде каалаган китептериңизди, каалаган ковриктериңизди ушундай кылып, сонун кылып упаковка кылып беребиз. 2000ге эки китеп алып берип коюңуз. Мындан сизге жана ал инсанга дагы польза көп болот. Себеби ковриктерден, теспелерден, китептерден алынган маалыматтар, ушунун баардыгы, мисалы, бир китептен бир строчка окуп, ошого амал кылса, сизге дагы сообу ошончо жетип турат. Элестетиңиз, бул деген керемет да. Кстати, азыр сиздерге дагы ат чыгам. Менин апамдын кызы именной теспелерди жазып жөнөтүрүптүр. Кандай теспелер десеңиз, жазылгандары: султаным, тирегим, бегим, бейишим. Бегимди кимге беришти, бейишимди кимге беришти, билесиз да. Аяштерге, ата энелерге, айшене, айшаталарга жакшынакай кылып ушундай именной теспелерди алып берсеңиздер болот. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, мен бул укканым бар эле: палецтерибиз, могул эки палецтерибиз монтип «альхамдулиллях» деп тарткан сайын массаж түрүндө кетет экен дагы, биздин памятибиз мощный эметет экен, мындай жакшы кармап калат экен. Анан Альцгеймер деген ооруну бизде жеңүүчү бул жалгыз илим, китеп экен. То есть китеп окуган сайын сенин унутчаактыгың таркайт экен. Жана склерозго дарыңыз барбы дегенден көрө китеп алып окусаңыз, мээңиз мощный иштеп кетет экен да. Мына, туугандар, Маржан дүкөнү менен кеңири тааныштырып, көрүп, мына бааларын угуп чыктыңыздар, туугандар. Андыктан экрандагы номерлерге жаза бересиздер, чала бересиздер, WhatsApp иштейт. Адреси дагы Пролетарский метронун тогузунчу выходдон чыкканда эле көрсөтүп койдук. Метронун оозунда эле келип, соода кылып, баягы бекер арзан акцияларга илешип калсаңыздар болот. Колдон келишинче группадан группага таркатып коюңуздар, өзүбүздүн кыздарды, ишкерлерди колдоп кетели. Мекендештер, боордоштор, колдоо иретинде биздин «Маржан дүкөн» деп YouTube каналыбыз бар же болбосо Айжамал Адылова деп издесеңиздер чыгам, бажырайып. Ал жак калып кетип, Инстаграм жана WhatsApp группаларда эле скидочный товарларыбыз ошол жактан сатылып кетип атат. Ал эми сиз биздин «Маржан дүкөн» каналыбызга катталсаңыздар, таратсаңыздар, лайк басып жана мындай жанагы комментарийлерди калтырып, бөлүшүп койсоңуздар, сиздерге ошол каналдан бекер белектерди өлүп кетсин, ошол жактан таркатып таштайынчы. Силер мени ошол жактан колдоп тургула, а. Демек, туугандар, Маржан дүкөнүнүн өзүнүн YouTube каналына катталып, жазылып, комментарийден калтырып кетсеңиздер, ошол жерде дагы өздөрүнүн бекер белектери бар. Да, ассалому алейкум варахматуллахи вабаракату. Аман болуңуздар, туугандар. Урматтуу Москвадагы мекендештер, эгерде чек арага каттайм десеңиздер, Мухидинге кайрылсаңыздар болот. Москвадан десеңиздер, черный списоктон текшеришип, до конца өздөрү алып барып, жылуу жумшак барып келесиздер. Документ жагынан дагы өздөрү жардам беришет.